Салам алейкум. Орто Сайдагы парковкага келдик. Мына, элдин баары эле биз батпай атабыз, анан тар болуп атат дегенден, мына, өзүм дагы бир текшерип коеюн машина менен деп келдим. Мына, бүгүнкү күндө машиналар ушундай көлөкөдө, салкында сонун турат. Анан дагы айтып кетчү нерсе, бул жерде эки лифти бар. Мына, бир лифти биякта, бир лифти ошо кире бериш жагында. Ушундай айланып эле машиналар кирип чыгып эле, сонун эле жүрүп атат. Эч кандай мындай батпаган деле жок. Мына, машиналердин баары тең турат. Мына, джиптар деле турат, мына, чоң джиптар деле турат, кичинекей машиналер деле турат. Анан азыркы маалда тестовый режим кылып, бекер болуп атат, бекер. Мына, ушул жерден, мына, экинчи этажга кетип атат. Эч кандай препятствие деле жок. Мына, машина, чоң эле джиптар турат. Мына, могу жерде оңой оңой эле кирип эле. Эми анча мынчасы чынында баягы айдаганда повороттордон мүмкүн кичине расчет ала албай калган моменттер болушу мүмкүн. А негизинен ар бир машинеге эле ылайыктуу болуп эле, мына, повороттордон деле эч кандай кыйналбай эле, батып эле кетип атат да. Мынакей, машиналер биякта деле турат сонун эле. Контроль светофора. Лимит скорости 60. Негизинен жакшы, сонун эле болуптур. Мен атайын, мына, элдер айтып атат, может, чындап эле машиналар батпай атабы деп айдасап, эми бул кичине мындай айдаганды да көрсөтүш керек. Кичине оңго чоңураак алып койсо эле нормально экен.